Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Каныбек мырза, сиздин алдыңыздагы министрлердин баарына биз сунуш кылдык эле: жаңы билим кодексин кабыл алсак, иштеп чыксак, үч бөлүмдөн турса, мектепке чейинки, мектеп, анан жогорку билим. Ушуга бир жумушчу топту түзүп, баягы сиз айтып аткан практик мугалимдердин баарын ошол жерге киргизип, ушуну кабыл алсак, кандай болот? Атак Асанбаевич, азыр эки мыйзам долбоору бар экен, бирок экөөбүздүн оюбуз бир жерден чыгып атат. Мен аны мыйзам долбоору эмес, кодекс долбоору деп атайлы деп атам. Туура. Конституциялык мыйзам болбосун. Эртең саат 10до ошонун биринчи отуруму болот. Убактыңыз болсо, келип катышып бериңиз. Өкмөт даярдаган мыйзам, 24 депутат даярдаган мыйзам. Мына ошол кодекс, баардыгы мыйзамдар билим берүү боюнча бир жерде болсо, бир кодекс жакшы болот. Экинчиси, сиздин бир суроого жооп берип атканда угуп калдым, британ системасына басым жасашыбыз керек дегендей айтып турсуз. Ал эмне болгон система? Мен аны эл аралык коомчулукка дайын болуш үчүн дүйнөлүк системанын жетишкендиктери. Эмне үчүн британский деп айтканым, Кыргызстандан 13 гана мектеп, 13ү тең эл аралык мектептер дүйнөлүк аттестациядан өтүптүр. Себеби баары тең британдык системада иштейт экен. Азыр өнүгүп атат деген Казакстан толук британдык системага өттү да. Биздики, менин көз карашым, жанагы үч компоненттен: улуттук тажрыйба, үч агайдын методикасынын негизинде, советтик педагогиканын жетишкендиги жана Британия эмес, Европада да жетишкен өлкөлөр бар билим берүүдө. Эстония бар, Швеция бар, Финляндия бар, баарынын тажрыйбасын эске алабыз. Кээ бир өлкөлөрдө, мисалы үчүн, профтех училищелер боюнча биздин коңшу Өзбекстан бизден алдыга кетиптир. Анын да тажрыйбасын алышыбыз керек. Себеби ошол коңшу Өзбекстан совет системасын сактап калган да. Британ системасы деп айтып атасыз. Сиздин кесиптешиңиз, британ билим берүү министри өткөн жылы салтанаттуу түрдө жарыя кылды британ парламентинин алдында: Британия бүтүндөй билим берүү системасын советтик системага өткөзүп бүттүк деп. Демек, алар качты, ал өздөрүнүн системасынан советтик системага өттү. Ал уялган жок, жарыя кылды парламентте. Кандай дейсиз? Биз сыйлаган депутат Гуля Акматкуловна ушуну айтты эле. Текшерсем, менин орун басарларым айтты, ал фейк экен деди. Эми азыр жакпаган нерсе фейк боло берет. Бул чындык эле. Бул системанын кандай экендигин Уинстон Черчилль деле айтып кеткен. Өзүңүз китепти көп окуйсуз, жакшы билесиз. Согуш бүткөн 45-жыл менен 55-жылды 10 жылдык ичинде салыштырганда, советтик билим берүү, советтик саламаттык сактоо дүйнөдөгү эң алдыңкы орунга чыкты деп ошолор моюнга алган. Туура, социалисттик ренессанс болду да. Маданиятта, саламаттык сактоодо, билим берүүдө биз дүйнөлүк деңгээлге жетише алдык, аны тана албайбыз. Баракелде. Мына ушул кодекстин ичине киргизе турган болсоңуз, сунуш кылам мен. Үчүнчү министрге ушундай сунуш кылып атам: мындай депутаттарды тартыңыздар, тартыңыздар. Ошол кодекс иштелип чыгып, бир бирдиктүү бир кодекс болуп, ошонун ичинде жанагы сиз айтып аткан, мүмкүн, 20-министрге берет экен, 21-министрге бербей койсо, өзүнүн фондунан кайра эле ата энелер шордуп акча топтобосун. Мына ушул нерселердин баарын кодекске ташка тамга баскандай кылып киргизип коюшубуз керек, жаңы мыйзам кабыл алышыбыз керек. Анан 12 жылга өтөбүз деген программаны иштеп атты эле могул жердеги азаматтар. Ага кандай карап атасыз? Аны мен бүт эки жакты тең угуп, өкмөттүн бир позициясына келип, анан ошол ушул айдын аягында, март айынын аягында презентация кылабыз, ошондо айтайын. Биз сунуш кылсак, көп көңүл бурбайт. Россия айтмайынча көңүл бурбайт. Россия кечээ алдына тапшырма койду: бир жылдын ичинде 1 миллион жумушчу классты даярдашыбыз керек деп. Демек, бул орто кесиптик окуу жайлар. Ага көз карашыңыз кандай? Аны дагы ошол концепциянын ичинде, ал мыйзам долбоорунда кайтылган, ошондон кийин так анык айтып беришибиз керек. Себеп биз айылдарда электр ширетүүчү, газ ширетүүчүлөрдү таппай калдык. Бизде болт, шуруп жасай турган адистер калбай калды. Себеп баардыгы юрист, баардыгы экономист. Баягы окуу системаларын дагы карап көрсөңүз, себеп тарбия ошондон башталат. Алтын, алтын деп алтындын аркасынан кууп жүрүп, мына биз билимсиз калганыбыздын кесепети ушул болуп атат. Рахмат. Түшүндүк. Рахмат.